сотрудник МВД ушайын деп соттоо адвокаттын аябай ал жакта чечкиндүү сүйлөп ушул деп аткан аябай чалап ошол жактан разногласие түшүнбөстүк эки адвокат алдап кетти да. Алар өзүбүздүкүлөрчү. Анан аябай кыргыздар да. Бул карантинден кийин болчу. Коронавирустан кийин ал убакта регистрация коюлбай жаткан. Элдин баарына жеңилдетип берилип аткан. Биздин үйдө жашаган эки баланы көчөдөн кармап, ал батирди мен снимать этип жашагандыктан ал балдар мага телефон кылды. Ал үйдө мага договор менин атыма жазылган болчу, генеральный доверенность менин атымда болчу. Барсак, незаконно мени штрафовали, потому что жильцы живут без регистрации. Ошондо сиздин договор собственник квартира менен түзүлгөн да, э? Собственник квартира менен түзүлгөн. Сиздин атыңызда? Менин атымда болчу. Сиздер регистрацияда ошол үйдө турдуңуздар? Ошол үйдө регистрацияда тургам, ооба, ошол үйдө регистрацияда турчумун. Мен аябай аракет кылдым түшүндүрөйүн деп, мага жазылбаш керек штраф деген жазылыш керек. Собственник, я не собственник квартиры деп. Но всё равно как полицейский бөлүм мага жазып койду. А у меня билеты были в тот день вечером Кыргызстанга учканга. А мен учуп кеттим. 9 айдан кийин кайра обратно келдим. Келип 3 айлык регистрация коюп өзүмдү Сахаровага продление өтөйүн деп барсам 8 числодо биринде уже мага деп жазылып калыптыр. 5 жылга ошол жактан билдим. Ошол жерден мен шырле обжалование жазып, айдын чыкканга аракет кылып, айдын чыккандан кийин келип мен 1-2-3 адвокат алдап кетти да. Алар өзүбүздүкүлөрчү. Анан аябай кыргыздар да. До сих пор баягы акчам ала албай койдум, алайын деп. Кыргыздар да салт да через тааныш аркылуу барабыз го, тааныштарды жайлайбыз да. Анан биздин ошо тааныш эле таластык өзүм жердешим мага таап берген да. Ошо мен бардым. Менин адвокатым кыргыз кыз болду, даже унутуп калдым азыр атын. Даже менин документим тапшырылбаптыр дагы да. Просто я дала. Биринчи эле күнү ошондо орозо болчу. 17 апрель болчу да. Мен как раз үйдө оозу ачтырып аткан эле келе калгыла. Силерге уже договор составляли, неме акчаңарды биротоло төлөгүлө деп анан. Мен барып мен айттым да, мен тапшыра бергиле, мен акчасын 1-2 күндө алып барып берейин, азыр оозу ачырып атам десем, жок, акча болмой чечим иштебейт, эртерээк тапшыра салыш керек деп. Анан мен менен шашып бардым, марксистскаяда болчу алар. Күтөм, звонить этем күнүгө, эртең ооба эжем, мынакей күтүп атабыз, компьютерге келсе эле сизге айтабыз, почтаны карайбыз күнүгө деп түшүнттүм. Анан таза эле акырын уже телефон албай башташты. Телефон албай баштаганда барсам, давным-давнактан көчүп кетиптир. Жок. Мен барып адвокаттарын таппай калдым, кыргыздардынчы. Анан звонить этсем, биз азыр помещение таппай жатабыз, посольстводабыз деп айтты да. Анан кийин посольствого бардым. Барсам, ал кыз давно уже уволилась, Кыргызстанга кетип калыптыр. Менин ишим башка балада деп айтты. Ал кишиге барсам, ал киши даже знать не знает, тааныбайт дагы экен. Кайра улам сайын мага суроо берет. А эмнеге сени казап дейт, басты эмнеге? Аягүл ошо билсем өзүм эле чыгарып алат элем го депчи. Чында. Анан аябай капа болдук да, аябай туура эмес нерселерди кылышты. Анан мен алардан сурай баштадым, акчамды кайрып бергиле анда деп. Тигинисине шылтап, мунусуна шылтап иш кылсанан, ой мейли деп. Где-то минус плюс полгода я ждала. Мне сказали, күткүлө деп. Каким-то образом акта болбой калды. Анан бул жакта, ошол жакта адвокат кыз болгон. Ал кыз мага телефон чалып айтып калды, вот у нас есть такой этот адвокат Чаянов. Он хороший, там не пугайтесь, идите туда, он вам поможет, жардам берет, баргыла деп. Анан мен ошол эле күнү келдим. Келип документтердин баарын таштап кеттим. Ошо менен 26 апрелде болуш керек, 23-жылы судтан выиграли. Жактан как там сотрудник МВД, да, она была,
обжалование она же написала, да? Ну, алар аябай чычалап, адвокаттын аябай ал жакта чечкиндүү сүйлөп, ушул деп аткан аябай чычалап, ошол жактан разногласие, түшүнбөстүк, мындай урушайын деп, сотто ошондой болуп кетти да. МВДдан дагы, Тверскойдон дагы келишкен представители. Во время суда вот ошо МВДдан келген кыз аябай прям мынтип каршы чыгып атты да, потому что у меня были адвокат кандай основаниялар бар, бүт бар доказывать этип айтып атты. Ал прям туура эмес нерсени айтып атат да. Бул жакта өзүнүн немеси собственный жильёсу болсо, балдары Россиянын гражданин болсо, кете берсин Кыргызстанга балдарын бияка таштап коюп депчи. Анан объяснять этип атат, прям законном виде айтып атат. Балдары кичинекей, мектепте окуйт, кантип кетет, балдарды ким багат? Менин өзүмдүн үйүм бар бул жакта. Анан кийин башка адресте. Ошентсе балдар ошол үйдө жашай берет деп, там түшүнбөстүк болуп, аябай эме прям у неё появилась агрессия. Мы выиграли, там обрадовались, вышли, а потом сүйүнүп отурсак эле кайра мага жалп калды. Жалоба жазып коюптур Московский горсудка, но коркпой эле койгула, ал жактан да жардам берем, баары жакшы болот деп аябай күттүк. Ошо менен 2 жума мурун Московский суд болду. Ал жактан дагы бирок аябай сонун чечим. Рахмат. Ал жакта судебный процесс. Ал жакта судебный процесс жок, келишкен жок. Биз адвокат экөөсү эле болдук. Ал жакта 3 сот карайт экен ишти. 3 сот карап, ошо Тверской суддун чечимин, решениясын эч өзгөртүлбөстөн ошол чечим менен калсын деп чечип берди. Ошол эми элдин баарына эмне деп. Да. Да. Штрафтын суммасы канча болот? Штрафтын суммасы 2 штраф болчу, 2000ден 4000. Ошого сизге 5000. Ой, 5 жыл. 5 жыл. Рахмат. Аябай чоң жардам берди. Ортодон жөн эле багы билбестиктен көп убакыт биз почти 1 жылга жакын ошол жакта өтүп кетти. У меня еще дагы рахмат адвокатка, эмнесине мен ыраазы болдум. Менин жанагы кайрылуу мөөнөтүм өтүп кеткен да. Запрет базылгандан кийинки буда да мөөнөт болот экен да, вот юридически ушунча мөөнөттүн ичинде кайрылса болот деп. А мен бизде жүрүп, мен ошол мөөнөтүмдө өтүп кеткен. Прям мен аябай биринчи багым Кудайга рахмат. Ошол жардам берип, эмне деп кеңеш берем. Эң биринчи ар ким өз укугубузду билишибиз керек экен. Укугубузду билип, туура сүйлөшүүлөр болуш керек. Баягы биз жаза берсин, билгенин кыла берсин деп иногда багы агрессия болуп кетет, эмоция калтырып коебуз да. Анан кийин эмне деп айтам, эгер ушундай иш болуп калса, мен аябай бул жакты, мен Арлтанды Чаянов аябай советую, да, аябай жардам берди. Что можно сказать по данной ситуации, которая возникла вот у нашего клиента Тумбат? Ситуация заключается в следующем. Она являлась главным арендатором квартиры и заключила договор на аренду жилого помещения. При этом одну из комнат она сдавала своим согражданам, гражданам Кыргызстана. То есть, потом пришла проверка из полиции и выявила данных граждан, которые не состояли на учете по данному адресу. В связи с тем, что она являлась главным квартиросъемщиком, на комбат было оформлено 2 административных протокола по статье 18.9 Кодекса административных правонарушений, и ее дважды привлекли к административной ответственности за это и назначили наказание в виде штрафа в размере 2000 рублей. В связи с тем, что данная статья является нарушением миграционного законодательства, ей был поставлен запрет по пункту 11 части 1 статьи 27 Федерального закона номер 114 о порядке въезда и выезда из Российской Федерации. Она не смогла уже дальше продлевать себе регистрацию. На работе ее попросили написать заявление об увольнении по собственному желанию, что она, собственно, и сделала. Подготовили административно-исковое заявление в Тверской районный суд, где благополучно
суд удовлетворил нам наши требования. Но МВД, не согласившись с данным решением суда первой инстанции, обжаловал это решение. Дело было направлено на дополнительное рассмотрение в Московский городской суд. Достаточно длительное время Тверской районный суд направлял это дело, поэтому немножко затянулся весь этот процесс. Но, слава богу, да, мы написали возражение на жалобу, и коллегия из тройки судей по административным делам, судебной коллегии Московского городского суда, согласилась с нашими доводами и оставила решение Тверского районного суда об удовлетворении наших требований в силе. И сейчас уже вот направлены необходимые документы в Главное управление по вопросам миграции города Москвы для исключения комбат из списка лиц, ввез которым в Российскую Федерацию не разрешен. Как только придет ответ, она спокойно сможет выехать за пределы Российской Федерации, увидеться со своими другими детьми. Очень рады, что да, с нашими усилиями, с нашей помощью семьи будут иметь возможность почаще видеться друг с другом.